Ассаламу алейкум, достор, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге баарыңыздар сүйгөн, баарыңыздар издеген, баарыңыздар каалаган мына ушундай 77-сериядагы төрт этаждуу домдун ортоңку подъездинен биринчи этажынан сатыла турган эки бөлмөлүү квартира жөнүндө маалымат бермекчимин. Байкаңыздар, домдун алды кенен, детский площадка, парковочный место баардыгы бар экен. Квартирабыз ортоңку подъезд, биринчи этаж, эки бөлмө. Байкаңыздар, дареги Черемушка, МЖК 2. Достор, мен турган жер Черемушка, мына Тимирязева көчөсүнүн жээгинде турам. Шаар жактан жүрүп, мына Тимирязева көчөсү менен келе бересиздер. Дальше кетсеңиздер, уже жанагы Ак Тилектеги Престиж баня бар го, ошол жактан чыгып каласыздар. Сулайман тоо дагы көрүнүп турат. Демек, ушул светофордон мына ичкериге кирсеңиздер, катар катар домдордун биринде сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Достор, квартирага келдим. Биринчи этажда жайгашкан, угловой эмес, эшикти ачып кирип келе бересиздер. Солго бурулсаңыздар, санузел болот. Бул жагы спальный, зал, кухня. Коммуникация центральный, техпаспорт бар, сквозной. Так, мында айланайлы, балкону, камераларды орнотуп коюптур. Типа офис окшойт бул жери. Пластик айнек терезелер, батарейкалар коюлган. Мындай кенен кенен комнаталары дегендей. Бул негизи өзү, кандай десем, жакшы серияда, алган адам утат да. Айнек терезелер пластик решеткалары менен, байкаңыздар, сонун болуп турабы? Жакшы. Эми бул жака өтөйлү. Батарейкалар, раковина. Эми бул жак кухня да. Жакшы, газды көрдүңүздөр, жеңелерибиз газ менен тамак кылып калат. Батарейкалардын эң чоңдорун коюптур, лимузинге окшогондорун. Зато жакшы жылытат. Эми акчасы бир эле, бирок жакшы жылытат да. Жакшы. Мына санузелге дагы батарейкалар коюп койгон, мындай жылуу болот да кышындасычы. Жакшы, эки бөлмө, баасы 65 000 доллар, кеми бар. Ээсинин номери экранда жазылуу. Баарыңыздарга ийгилик каалайм.